мамлекеттик бажы кызматынын төрагасынын орун басары замирбек карашев менен бишкек шаарындагы эккунун программалык кеңсесинин башчысы элчи пиер фон аркс менен эки тараптуу жолугушуу өткөрдү анын жүрүшүндө эки тараптуу кызматташуу ошондой эле 2020 миң жыйырманчы жылга карата өлкөнүн бажы кызматы менен эки укунун ортосундагы өз ара байланыштын алкагындагы иш чаралардын ишке ашуусунун жүрүшү жана 2021 миң жыйырма биринчи жылга карата пландалган иш чаралар боюнча маселелер талкууланды ошондой эле бажы кызматынын борбордук аппаратында кырдаалдык борб -бор борду техникалык жабдуу бизнес процесстерди автоматташтыруу бажы кызматынын жумуш ыргагын санариптештирүү кызматкерлердин кесиптик тажрыйбасын арттыруу жана бүткүл дүйнөлүк бажы уюмунун программасына ылайык соода жол жоболорун жөнөкөйлөштүрүү боюнча милдеттерди аткарууга бажы кызматына көмөк көрсөтүү боюнча жагдайлар талкууланды жолугушуунун жыйынтыгында кырдаалдык борбордун иштөөсү үчүн жабдууларды бажы кызматынын балансына өткөрүп берүү актысына кол коюлду